Ассаламу алейкум, ардактуу Ош Реклама YouTube каналынын көрүүчүлөрү, жалпы эле мекендештер, кандайсыздар? Ден соолук иштериңиздер жакшыбы? Бүгүн биз сиздерге Ош Рекламанын бул чыгарылышында ХБКдан сатыла турган, ремонту сонун болгон бир бөлмөлүү батирди тартып көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бермекчибиз. Анда назар салыңыздар. Биринчиден, мен сиздерге мына ушул сатыла турган батирге келүү жолун түшүндүрүп берейин. ХБКдагы Муңгуш кафесин билесиздер, жолдун боюнда эле жайгашкан. Ошол Муңгуш кафесинин эле бет маңдайындагы мына ушул көчөгө киресиздер дагы, ичкериге бул жака түз кирип келе бересиздер. Кирип келип атканыңыздарда жолдун оң тарабында бул жакта Дастан аталышындагы кичинекей магазин бар. Ошол магазинден бир аз эле өтсөңүздөр, жолдун оң тарабында мына ушул тогуз кабаттуу жаңы домду көрөсүздөр. Жанагы сатыла турган бир бөлмөлүү батир мына ушул домдо Golden Строй курулуш компаниясы куруп берген. Бул жакта өзүнүн охранасы, воротасы, бүт баардык шарттары бар. Дагы бир ориентировка: ХБКдагы бул жактагы Орто Азия аталышындагы гостиницаны бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Ушуну дагы болжолдоп келе берсеңиздер болот. Кана анда эмесе ушул домдун алдына бара бериңиздер. Так, мынакей, достор, мен жанагы айтып аткан домдун алдына дагы келип калдык. Бул жакта өзүңүздөр көрдүңүздөр, охранасы, воротасы бар. Ошол жактан түз кирип келе бересиздер. Бул дом негизи жакында эле бүткөн, жаңы салынган домдордун бири. Дворун дагы көрүп атасыздар, кеңири кенен экен. Бул жактарга кеңири машинаңыздарды токтотуп кое бересиздер. Парковочный место боюнча сиздерде такыр проблема болбойт. Бул домдун артында дагы өзүнүн, бул жакта көрүп атасыздар, детский площадкасы бар, артында дагы парковочный местого ылайыкталган бош орундуктар бар. Бул көп кабаттуу домду Golden Строй курулуш компаниясы куруп берген. Бул курулуш компания жакшы жакшы сапаттуу домдорду курат, өзүңүздөр билесиздер. Жанагы сатыла турган бир бөлмөлүү батир болсо мына ушул тогуз кабаттуу домдун тогузунчу кабатында жайгашкан. Андыктан сиздер мына ушул экинчи подъездге киресиздер дагы, тогузунчу кабатына көтөрүлөсүздөр. Мынакей, достор, жанагы сатыла турган бир бөлмөлүү батирдин алдына дагы келип калдык. Азыркы учурда биз подъездинде турабыз. Жаңы салынган новостройка домдорду билесиздер, подъезддери таптаза, кеңири, сонун болот. Жанагы сатыла турган бир бөлмөлүү батир мына ушул тарапта. Азыр сиздерге бүт баардыгын көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бермекчибиз. Ушул батирдин ээси менин жанымда. Ассалому алейкум, ака. Валейкум ассалам. Ден соолук иштериңиздер жакшыбы? Жакшы, баары жакшы. Өзүңөр кандай, жакшыбы? Жакшы. Иштериңер жакшыбы? Аха, жакшы, кудайга шүгүр. Үйүңүздөрдү сатыкка коюпсуздар, а? Ооба, ошо бир комнаталуу квартирабызды сатыкка койдук эле. Жакшы. Бир комнаталуу батир экен. Алгач эшигинен баштай берели. Жакшы брондолгон темир эшиктердин бири коюлган. Ушул эшикти ачып кире бересиздер. Киргениңиздерде эле бул жагы прихожка болуп калат. Ремонту бүткөнүнө канча болду, ака? Ремонттун бүткөнүнө бир 15 күндөй болуп калды. Жакшы, өтө сонун. Жалпы аянты канча болуп калат? Жалпы аянты 45 метр квадрат. Кеңири экен да анда, 45 болсо. Кеңири ушу. Аха, жакшы, бир бөлмөлүү батир, ремонту жаңы дейт, жалпы аянты болсо 45 квадрат метр экен. Киргениңиздерде эле бул жагы прихожка болуп калат. Астын көрүп атасыздар, ламинат, дубалдары болсо моющий обой, потолоктору болсо кандай болуп калат экен? Потолок бул жер жанагы гипсокартон болгон. Гипсокартон болуп жасалган экен, а? Жакшы. Оң тарабында бул жакта автоматы бар экен. Условиялары кандай болуп калат, ака? Эмне бар, эмне жок азыр? Условия эми свет бар, суу бар, газдын учетчигин коюп, даярдап койгон. Эми ошол жакын күндөрдө газ беребиз деп турат компания. Газ кириптир уже, а? Газ кирген. Отопление дагы центральный кириптир. Жанагы трубасын алып келип эле койсо болот экен да отоплениясын, а? Ооба, батарейкасын убакыт Батарейкасын, а. болбой калды. Ошо батарейкасын келсе коюп деле бере беребиз. Эми алган адам өзүнүн вкусуна, чөнтөгүнө карап кое берет экен да болбосо, а? Ооба, ошондой Жакшы. болот. Азыр бул ошондо кухня болуп калат экен, а? Бул кухня. Кухня көрүп атасыздар, урматтуу көрүүчүлөр, өтө кеңири, кенен экен. Мындайча айтканда, конок бөлмөсүнө эле окшош экен. Асты ламинат, дубалдары моющий обой. Бул жакта атайын дубалдын жарымы кафелденген, атайын жууп тазалаганы оңой болсун деп. Розетка, включатель, лампочка, бүт баардык люстралар коюлган. Бул жагында балкону дагы бар экен, а? Ооба, балкон дагы бар. Балконун дагы сырт тарабын көргөзүп коелу. Мынакей, достор, эми өзүңүздөр кийин закрытый кылып алсаңыздар дагы болот. Балкондон чыксаңыздар эле бул жакта двор көрүнүп турат. Балдарыңыздар кеңири ойноп, чуркап жүрө берет. Парковочный местолорун дагы көргөздүк, бүт баардыгы бар. Мынакей, достор, азыр биз сиздерге. Кухняны көргөзүп бердик. Документтери кимдин атында, ага? Эми документ менин өзүмдүн атымда. Документинен проблема жок да? Жок, проблема жок, сразу эле келишсек, өткөрүп беребиз. Жакшы. Азыр бул ошондо конок бөлмөсү болуп калды. Асты ламинат, дубалдары моющий обой, потолокторун көрүп атасыздар, натяжной экен, натяжной потолок. Бул жактагы айнек, терезелер дагы башкача экен, а, панорамный экен, а? Ооба, ошондой. Атайын. Чоң чоң коюлган экен. Чоң чоң болуп турат, дубалдан эле потолокко чейин жетет экен, мындай айтканда. Жакшы, бүт баардык условиялары бар экен. Бул дом кайсы жылы салынган экен, канча болду бүткөнүнө? Бул быйылкы жылы бүттү, ремонту деле жакында эле бүттү. Жаңы үй экен да, мындай айтканда. Жаңы дом, ооба, жашоого деле эми берилди. Жакшы, өтө сонун. Айта кетчү сөз, бул бир бөлмөлүү батирдин бүт баардык эшиктери мына ушундай ак дизайндагы эшиктер, бүт баардыгы бирдей экен, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Бул жакта терезеси дагы бар экен. А бул жак санузел экен, а? Ооба, санузел. Санузелдер дагы кеңири кенен экен. Полу, дубалдары бүт баардыгы кафелденген, жапжарык болуп турат. Потологу болсо пластик, жарык бергич лампа коюлган. Раковина, күзгү, ванна, унитаз, бүт баардыгы коюлган. Мындай жатканда, келип эле жашай берет экенсиздер, эч жерден эчтеңке кылыштын кереги жок. Жакшы, эми баасын айтың, ака, баасын канча деп атасыз? Эми баасын айтсам, бул 35 000 доллар кеми бар деп атабыз. 35 000 доллар кеми бар. Кеми бар, ооба. Вариант жолдоручу? Бул жакта машинам бар эле, ака, үстүнө кошуп берейин акча десе? Вариант жолдору эми бир 10 000 долларга чейинки машина болсо, калганын наличие берсе боло берет, келишебиз. Эми өзүңүздөр сүйлөшүп, келишип алат экенсиздер, а? Ооба, келишип алабыз. 35 000 доллардан дагы кеми болобу? Ооба, түшүрүп беребиз. Ырымына жараша түшүрүп бересиздер, а? Ооба, кем болот. Жакшы болуптур, ака, анда ийгилик, жакшы сатып алыңыздар, а? Болуптур. Рахмат, чоң рахмат. Мынакей, достор, биз сиздерге жаңы домдон сатыла турган бир бөлмөлүү батирди тартып, көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бердик. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, бүт баардык шарттары бар экен, ремонту дагы жаңы эле болгон. Келип эле жашай бересиздер, эч жеринде эчтемке кылыштын кереги жок. Баасы 35 000 доллар, кеми болот, реальный клиент болсо, жакшы түшүрүп беребиз дейт, вариант жолдору дагы бар дейт. Андыктан бул жака үйдүн ээсинин номерин белгилеп коем, өзүңүздөр чалып, сүйлөшүп, ушул батирге дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетсеңиздер болот, колдон чыгарбаңыздар. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Баарыңыздарга ушундай жакшы үйлөр, жерлер насип эткен болсун. Сак саламатта калыңыздар, көрүшкөнчө.